Федерации и чтобы мы могли проводить здесь игры Кок-Буру. Спасибо. Спасибо большое за такие теплые и искренние пожелания. Мы вам желаем тоже крепкого здоровья. Отдельные аплодисменты нашей прекрасной председателю Ассамблеи народов России и Евразии Светлане Константиновой. Анда эмесе, урматтуу агайын туугандар, атайын Москва калаасындагы бүгүнкү өтө жогорку деңгээлде өткөрүлүп жаткан көк бөрү оюнуна өкүл болуп, Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясынын президенти Саматов Жыргалбек агабызды кол чабуулар менен тосуп алабыз. Ассаламу алейкум, улуу урматтуу мекендештер! Баардыгыңыздарды Ата Мекен коргоо майрамы менен чын дилимден куттуктаймын. Баардыгыңыздарга Жараткан чын ден соолук, узун өмүр берсин, жакшы тилек, ой максаттарыңыздарга жетиңиздер. Мына, Жараткандын буйругу менен биздин боордош болгон тууган эл Россия мамлекетинин борбору болгон Москва шаарында биздин салт болгон, ата бабалар мурас калтырган биздин көк бөрү оюнубузду ушул жерге биздин оюнчуларга дем күч болуп, куттуктап, дем күч болуп колдоп келгениңиздер үчүн бүт Көк бөрү федерациянын атынан жана өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдирем. Биз, улуу кыргыз эли, тарыхка бай, байыркы эл болобуз. Ошол деңгээлибизди азыр ушул жерде биздин чыгаан баатыр көк бөрүчүлөр чыкканда баардыгыңыздар бир болуп, бир муш болуп колдоп жана тартипти так сактайсыздар деп терең ишенемин. Улуу урматтуу мекендештер, сиздерден өтө сураныч, баардыгыңыздар тартип сактаңыздар. Жараткан буйруса, тартип менен өзүбүздүн маданиятыбызды көрсөтүп, мына, тарыхта болбогондой бүгүнкү көк бөрүбүздүн биринчи Россиянын борбору Москвада өтүп аткан оюнду так бар жогубуз тартип менен өткөзө турган болсок, мындан кийин дагы мындай оюндарыбыз Россиянын булуң бурчтарында жана дүйнө жүзүндө, Жараткан буйруса, биздин көк бөрүбүз биздин эрежебиз менен жайылтылат деп терең ишенемин. Уважаемые друзья, дорогие гости, уважаемые организаторы, вам искренне от себя лично, от Федерации Кок-Бору, от всего кыргызского народа благословление и огромное спасибо за организацию и поддержку наших соотечественников на территории Российской Федерации в столице Москвы. Я надеюсь, что в будущем наша Федерация Кок-Бору в тесном сотрудничестве будет развивать эту международную игру Кок-Бору как в Российской Федерации, так же по всему миру. Еще раз огромная благодарность вам за понимание, за поддержку наших соотечественников, также наших кокборунцев. Я надеюсь, что в будущем по всей территории Российской Федерации также будет развиваться наш прекрасный, общепринятый международными правилами наша любимая игра Кок-Бору. Еще раз от всей души искренне вам огромное спасибо от имени кыргызского многонационального народа. Бийик даражалуу кыргыз элим, дагы бир жолу сиздерди улуу майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Мен ишенем, сиздер бүгүн тартипти жакшы сактап, Биздин ата бабалар калтырган оюнду бийик деңгээлге эң алгачкы кадам деп сиздер менен бирге терең ишенип, сиздерден, баардыгыңыздардан тартипти суранам. Чоң рахмат, огромное спасибо организаторам. Президенти Саматов Жыргалбек агабызга терең ыраазычылык билдиребиз. Порядок и дисциплина. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, баарыңыздарды Шан шөкөт менен Москванын тарыхында биринчи жолу бул майрам менен Кыргыз Республикасынын дүйнөлүк оюн Россия Федерациясындагы оюн болуп атат. элчиликтин Жакшы тартип атынан, менен баардык жааматтын атынан өзүбүздүн биздин маданиятыбызды көрсөтүп, Россиядагы элчибиз адетибизди көрсөтүп, ушул жерде дүйнөлүк оюнубузду Жекшеновичтин атынан элибиз менен тең бөлүшүп баарыңыздарга кетишибизди салам айтып, насип ушул кылды. бүгүнкү майрамыңыздар Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын куттуктайм. жүрөгүмдөн куттуктаймын. Кыргыз мекенибиз өнүгө берсин, ушул улуттук оюндарыбыз дүйнөгө таанылып, ынтымак каалайм. Бүгүнкү ушу биздин ата бабаларыбыздын оюн көк бөрүнү жакшы маанай менен көрүп, баарыңар аябай баягы эс алып, бирок ошол эле убакта тынчтыкты кармап, бияктан ызы чуусу жок, аман эсен үйлөрүңөргө тараганыңарды суранабыз. Бүгүнкү майрамды баарыңыздарга ден соолук, аман эсен. Башталганында бат баттан видеолорду тартып киргизип турганга аракет кыламын. Эл көп, мүмкүнчүлүк болгон сайын аракет кылам.